Жол алыс болуп чарчадым, күн да кайнап атат. Дагы кичине басып, токочтон жеп эс алайын. Ай, кандайсың? Алдыгы жеп атканың эмне? Жеп атканымды нан дешет. Анын даамы кандай? Аябай сонун, ме, ооз тие кой. Даамы аябай жакты. Күндө мындай нан жейт элем. Кайсы жактан тапсам болот, я? Кайдан тапса болот дейсиңби? Биринчиси, өгүздөргө буусунду чегип, жерди айдаш керек. Ошондо даамдуу нан даяр болуп калабы, я? Анан айдалган жерге дандын уруктарын чачып, жерди маалалайт. Ошондо нан даяр болуп калабы? Ням. Жок, анан буудай өсүп чыкканча бир нече ай күтүш керек, карышкыр. Ошондо даамдуу нанды жесе болобу? Анан күн аябай ысып турганда жакшылап сугарыш керек буудайды, карышкырым. Анан даамдуу нан даяр болот го дейм, ням. Жок, карышкырым, анан буудайды боолап, орок менен оруп, таптатынакай кылып күнгө кургатыш керек. Ошондо нанды жесе болот го дейм, сезип атам мен, ням. Жок, анан таарга салып, чапкылап, данын түшүрүш керек. Аны чогултуп, каптарга салып, тегирменге апарып ун кылыш керек. Ошол ундан эле камыр жууруп, нан жасаса болот. Ой, мен мынча күтө албайм. Нан таап жегенге жеңилирээк жолдору жокпу, я? Бар го дейм, издейин. Макул, издеп көр, бирок жеңил жолдору болбойт го, карышкырым. Эй, ат, колго түшкөнүңдү түшүнүп атасың да, я? Азыр жейм сени апылдатып. Макул, бирок такаларымды чечесиң го дейм, тиштериң сынып калбасын темирди чайнап ийип. Эң туура айтасың, ат. Кантип өзүмдүн мээм жеткен жок ошого, я? Тетигил таштын үстүнө чык, а мен болсо сага буттарымды сунайын, такаларды сууруп аласың. Макул, ошентейли. Даярсыңбы? Ооба. Ме сага. Кантип алданып калдым, жаман мөңкүдү. Тирүү калганыма сүйүнүп атам. Такаларын чечпей эле жесем эмне болот элем? Качып кетти. Мыногу өрдөк жээкке сүзүп келсинчи, көрөт менден. Жейм буну. Убагында колума түштүң го, я? Курсагым ачып атты эле. Даярсыңбы, өрдөк? Даярмын, карышкыр байке, бирок мени жегенче бир суранычы бар эле сизге. Бир уулуп бериңизчи мага, дайыма суктанып угам сизди. Уулуганым бул менин ырым да. Макул, ырдап берейин сага. Акыркы каалооң болсун. Карышкыр болсо көздөрүн жумуп алып уулуп атканда, өрдөк учуп кетет. Дагы алданып калдым, учуп кетиптир. Ушундай семиз өрдөк эле тилимдин учунда турат даамы. Жетпедим, ням. Эй, тетигил жерде түлкүнү көрдүм, уясына жашынып калды. Сени шашпа азыр. Эртеден бери эчтеке жей элекмин. Сага жолукканым жакшы болбодубу? Азыр талайм сени. Колуңузга түшүп калдым эми, бөрү байке. Мени талаардын астына, куйругумду өзүңүзгө калтырып калбайсызбы? Караңызчы, кандай кооз куйругум бар, кышында жылуу. Мага баары бир эми кереги тийбейт бунун. Туура айтасың, кыш да жакындап калды. Алып кел куйругуңду. Сага куйрук керек белем? Мына сага! Ошентип түлкү кашкырга чаңдан чачып, безген бойдон качат. Оңбогур түлкү, дагы колго түшөрсүң. Сени шашпа, ошондо териңди сыйрыйм. Эй, кой, ачкамдан жиним келип турат. Азыр жейм сени талап тытып. Мени чайнап, убара болуп эмне кыласыз? Сиз оозуңузду ачып туруңуз, мен чуркап келип, өзүм эле кирип кетем. Жутуп аласыз мени. Чын эле, чарчап турганда чайнайт экем да дагы. Туура айттың, кой. Оозуңузду ачып күтүп туруңуз. Айтканыңды кылайын. Ай, кашкыр, эмне болду сен менен? Нан жегендин жеңил жолдорун издейин деп, мына ушундай акыбалга келдим. Жеңил жолдору болбойт деп мен айтпадым белем сага? Мен нанды эстеп жүр, кашкыр. Эмгек кылсаң эле нан табасың, башка жолдору жок. Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуптур.